Белгилүү ырчы Нурлан Насиптин күйөрманы мынтип жазып чыкты: «Салам, супер диджейлер! Менин балам ар дайым тамактан кийин бата тилейт. Бир күнү баарыбызга ден соолук тилеп бүтүп, анан кандай Нурлан Насип оорубасын деп коет. Биз жыгылып калдык, өзү 3кө жаңы чыкты». Нурлан Насип бул боюнча мынтип жооп берди: «Мен Кыял FM радиосуна келген смс экен. Жаштын тилегин берет дейт. Кичинекей күйөрмандар аман болсун. Сен дагы келечегиң кең, өмүрүң узун болсун, иним. Жума намазыңыздар кабыл болсун», – деп жазды. Ырчы Алмаз Шаадаевдин «Эми мага баары бир» деп аталган клибин көргөн адамдардын саны 23 миллионго жетти. Бул тууралуу ырчы өзү маалымдады. «23 миллион, мактанып деле киргизген жокмун, архив үчүн», – деп билдирди ырчы. Аталган ырдын сөзү жана обону ырчы, обончу Гүлжигит Сатыбековго таандык. Клип 2018-жылы 4-мартта YouTube каналына жүктөлгөн. Клипте үй бүлөлүк маселелер чагылдырылган. Соло Медиа YouTube каналындагы чыгарма 8000ден ашык адам пикир калтырган. Эскерте кетсек, Алмаз Шаадаев 1990-жылы 11-сентябрда Нарын облусунун Ат Башы районуна караштуу Кара Суу айылында туулган. «Фаридам», «Күлүп койчу», «Айдай», «Карындаш» деген ырлары менен белгилүү. Маалымат булагы: Заман Чегит kg.